акшнын батыш дакат аймагында нефть түтүктөрүн орнотуу боюнча курулушка каршы нааразычылык акциясы өлкөнүн отуз штатына жайылды митингге чыккан активисттер сеу элинин талабын колдоп алардын жерин ата бабаларынан калган мурастарын сактоого чакырышууда нефть түтүктөрү индейстер күн кечирип келген аймактан өтөт анын территориясында көрүстөндөрү тарыхый баалуулуктары жана сеу эли салттык иш чараларын өткөрүүчү жайлары бар индеец эли нефть түтүктөрүндө кырсык болсо айлана чөйрөнү жана миссури дарыясын булгайт деп тынчсызданышууда бул лос анджелестеги нааразычылык акциясы элге берилүүчү ичүүчү суунун негизги булагы ушул жерде бул нерседен бир гана тургундар эле эмес аймакта жашаган жандуулардын баары жабыркайт индеец элнин нааразычылыгы август айында башталган бул арада алардын көйгөйүнө дүйнө жүзү көңүл бура баштады бул боюнча америкада сот процесси өткөрүлүп өткөн жумада курулуш иштерин токтотуп туруу чечими чыгарылган ал эми нааразы тарап ишти такыр токтотуп аймакты баштагы абалда калтырууну талап кылышууда чогулган эл ак үйдүн алдына келип түздөн түз өлкө башчы барак обамага кайрылуу жасашты бул түтүктөр чыныгы уу баардык тирүү жанды өлтүрөт биз мындайга каршыбыз активисттерди колдоого сенатор Берни сандерс келді. ал буга чейин президенттикке да талапкерлигин койгон эле мен президентти алдыда пландалып жаткан курулуш иштери экологияга кандай таасирин тийгизет зыяны жокпу мына ушуларды жакшы көзөмөлдөөгө чакырат элем жакынкы күндөрү инженердик корпус курулушка пайдалануучу трубалардын сапатын текшерүүдөн өткөрүп чыгат андан соң акш бийлиги сеу эли менен жолугуп баардык маселелерди сүйлөшмөкчү